Sevgili kızlarımına okul yıl başladı. Kanikul bitti. Кезектеги окуу жылын чыдамсыздана күткөн Азима эмитен эле китеп дептерлерин иреттеп, кубанычы койнуна батпайт. 2-сентябрда ал өзү мекендеген Карыңгур участкасынан 30 чакырым алыстыктагы Түгөл Улуусуппек атындагы мектепке 1-чи класстын бозоосун жаңыдан гана аттап жаткан сиңдиси менен бирге бара баштамакчы. Биз эртең менен саат 8:00'de барабыз. Кышында болсо саат 9:00'da барабыз. Кээде автобус бузулуп калат. Жол тосуп барабыз, үшүйбүз. Сабактарыман үзгүлдүк болуп калам. Сиңдим да 1-чи класска барат. Буда кыйналат го мендей болуп. Ала кетчи, ала кетчи. Ала кетем. Кичинекей бул карманыбыздын жогорудагыдай Сарсанага батышынын жөнү бар. Анткени өздөрүнүн тышкары дагы 8 окуучу минтип улам-улам кол көтөрө жол тоскондору бекер бар. Дегенкиси Нарын районунда 5 калктуу пункттон балдар кыздары атайын унаалар менен ташылат. Алардын күйүүчү май менен камсыздоо айыл өкмөттөрүнүн эмгек акыларын төлөө жергиликтүү билим берүү бөлүмдөрүнүн жоопкерчиликтеринде болгону менен пайдалануудагы техникалардын абалы купулга толо бербейт. 5 мектепте тартылчу эле быйыл дагы мооруки ак булуңдун балдары дагы ири сууга барганда бир кыйынчылыктарды жаратчы. Буюрса булардын дагы айыл өкмөтү бизге кайрылды. Биз бир бусикти чечип атабыз. Ал эми окуучуларына сагынычтарын жашырышпаган Нарын районунун Казан Куйган айылындагы орто мектептин мугалимдери жаңы окуу жылына камылгаларын аяктап калышты. Айтмакчы, быйылкыга өрөөндөгү 34 билим очогунун кезектеги оңдоп түзөө жумуштарына мамлекет казынасынан 3 779 500 жана жергиликтүү бюджеттен 11 533 000 сом каралган. Анын баарысы өздөштүрүлгөнү менен онун толук капиталдык ремонттон өткөрүү зарылдыгы бар. Арасында Түгөл Улуусуппек атындагы орто мектеп дагы бар. Мектептин эскилиги жетти деп айта алабыз. Себеби дегенде жылда ремонт иштери жүрөт. Жылыга биз окуучулар тарагандан кийин класстарды актоо иштери башталат. Актап баштаганда уже акиташ албай калды. Ошондой эле биздин мектепте дагы бир көйгөй бар. Бул айрым кабинеттердин полдорунун абалы начар. Жана спорт залдын полу абдан коркунучтуу абалда. Андан тышкары шыйпырлардын абалы начарлап, жамгыр жааган учурда тамчы тамышы мүмкүн деген ойдомун. Калыстык иретинде аталган билим уясына жылуулук түтүктөрүн киргизүүгө, терезелерин жаңыларына алмаштырууга түрткү берүүчү гранттын эсебинен жана капиталдык салымдар беренесинен 8 миллион чегерилгендигин белгилейли. Бирок баары бир курулганына 50 жыл болгон мектеп капиталдык оңдоп түзөөлөргө муктаж. Былтыркы жылдын эсеби менен быйылкы жылы капиталдык ремонт 19 миллионго деп тизмеге киргенбиз. Бирок эмнегедир республикадан тизмеге кирбей калдык да. Буюрса эмне жылы киребиз деген жакшы ниеттер менен туруп атабыз. Ал эми Нарын облусу боюнча 31 мектеп жана 21 балдар бакчасы капиталдык ремонтко муктаж.